Саламатсыздарбы, Кыргызстайм каналынын көрүүчүлөрү. Эгерде сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, подписация жананын жанындагы коңгуроочуну басып коюңуз. Ошондо сиз биздин берүүлөрүбүздү биринчилерден болуп көрө аласыздар. Ош мамлекеттик университетинин ректору Каныбек Исаков билим берүү жана илим министри болуп дайындалды. Депутаттар жалпы жыйында Исаковдун талапкерлигин карап, 107 добуш менен колдоп беришти. Апасы бир туугандары тамекеге ууланып, министр Каныбек Исаков тууралуу кызыктуу маалыматтарды алдыдагы мүнөттөрдөн угаласыздар. Мурдагы министр Гүлмира Кудайбердиева өз ыктыяры менен кызматтан кеткен. Анын ордуна премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазыев Каныбек Исаковду сунуштап, талапкерлигин жогорку кеңештин депутаттары жактырган болчу. Ал депутаттардын суроосуна жооп берип жатып, латын алфавитине өтүүнү колдой турганын жана ата-энелер фонду качан жоюларын айтып берген. Бала чага Каныбек Исаков 1969 жылы 4 июнда Ош облусунун Ноокат районундагы жаңы Ноокат айылында туулган. Үй бүлөсү гектарлап тамеки эккен. Өзү таңкы 6-да талага кетип, түнкү 2-ге чейин тамекинин түйшүгүн тарткан. Атасы бригадир болсо, апасы колхозунда, үйдүн да ишин бирдей караган. Бардар, ырыскылуу жашашкан. Исаков апасы жана туугандары тамекиге ууланып каза болсо керек деген ойдо экендигин айтып берген. Апам менин апама окшогон канчалаган апалар тамекиге ууланып, ооруп, көпчүлүк 65-ке чыкпай өтүп кетишкенин арман катары айткым келди. Апам 10 бала төрөттүр. Анын 3-ө ошол тамекинин уусунан болсо керек, 1-2 жашка чыкпай учуп кетиптир деген. Учурда 7 бир тууганы өз алдынча түтүн булатып, очор бачар. 4-ө жогорку билимдүү, улуу агасы менен эжеси ата-энесине каралашып окуй албай калган. Ал эми 90-дон өткөн атасы айылда турат экен. Болочок кесибине мугалими таасир берген. Өзүнүн айтымында 8-чи класста окуп жатканда Райма Кадырова аттуу окутуучу Бишкектеги кыз келиндер педагогикалык институтун жаңыдан бүтүп келип, класс жетекчи болуп калат. Ал балдар менен тез аралашып, мектепте гана эмес, түрдүү иш-чараларда окуучуларды колдоп коштоп, сүйүктүү мугалимге айланат. Балдары 10-чу класска келгенде ал кыз турмушка чыгып кетет. Ага таасирленген көп окуучу мугалимдик кесипти тандаган. Каныбек Исаков филологияга барса, дагы башкалары биолог, физик, математик, химик болуп кетишкен. Чыгармачылыктын башаты. Каныбек Исаковду классташ балдары кыздарга ашыктык кат жазып бер деп суранып, аларга сезим козгогон каттарды, ырларды жазып жүрүп, чыгармачылыкка ооп кетет. 6-чы класстан баштап райондук, республикалык, пионердик гезитке макалалары, эсселери чыга баштаган. 4-чү класста эле классташ балдар менен Касымалы Жантошевдин 2 томдук Каныбек романын колдон колго өткөрүп окушкан. 5-6 класста окуп жүргөндө Джек Лондондун Мартин Иден, Майн Риттин Башы жок чабандес, Исай Калашниковдун Каар заман романдарын окуп, дүйнөлүк адабияттын ажайып ааламына аралашкан. Аз жерден спортчу болуп кете жаздап, 1980 жылы Каныбек Усмоналиев, Стамкул Жуманазаровдор олимпиада чемпиондору болуп келгенде, ага шыктанып, балдар менен биз да чемпион болобуз деп штанга жасап, таш көтөрүп, Сатымкул Жуманазаров өтүкчөн чуркаган экен деп, таң эрте өтүкчөн чуркап спортко аралашкан, бирок билимге сүйүүсү күч эле. Окутуучулук жолу. Мектепти аяктаганда Ош мамлекеттик университетинин кыргыз тили жана адабияты адистигине тапшырып, окууну кызыл диплом менен аяктаган. Ортодо 1 жыл армияда кызмат өтөп келген. 1993 жылдан бери өзү окуган университетте мугалимдиктен баштап 2001 жылы ректорлукка чейин жеткен. 2016 жылы окуу жайдын жетекчилигине 2-чи ирет шайланган. 2011 жылы докторлук диссертациясын жактаган. Учурда филология илимдеринин доктору, профессор. Көп сандаган монографиялардын илими иштердин жана публицистикалык макалалардын автору. Ош муну гүлдөт алган. Каныбек Исаков коомчулукта кесипкөй жетекчи катары сыпатталып жүрөт. Маселен, үстүбүздөгү жылдын 7 мартында Жогорку Кеңештин депутаты Улукбек Ормонов Кыргызстандагы мамлекеттик университеттердин ичинен Ош мамлекеттик университетинен башкасы замандын талабына ылайык имараттарды курбай, тийиштүү иштерди аткарбай жатканын белгилеген. Ош мамлекеттик университети акыркы 3 жылда 12 жаңы корпус куруп, заманбап технологиялар менен жабдыктар. Калган мамлекеттик университеттерде эч нерсе курулган эмес. Эмне үчүн? Ош мамлекеттик университети кайдан акча таап иштеп жатат? Кыргызстанда флагман делген улуттук университет ыйкы-тыйкы шайлоолордон улам өнүкпөй калды. Жакшы иштеп жаткан университеттин жетекчилеринен үлгү алып, же аларды улуттук университеттин жетекчилигине алып келиш керек деген эл өкүлү.
Билим берүү жана илим министрлигинин Спутник Кыргызстан агенттигинин расмий сурамына берген жообун алайык. 2018 жылга карата бекитилген сметасы боюнча университеттер арасындагы эң көп каражатты Ош мамлекеттик университети тапкан. Жалпы сумма 922,966,500 сомду түзгөн. Экинчи орунду Улуттук университет, ал эми үчүнчү орунду Кыргыз Орус Славян университети ээлеген. 2016 жылы Билим берүү министрлиги жогорку окуу жайлардын рейтингин чыгарган. Анда иш берүүчүлөр менен кызматташуу жана бүтүрүүчүлөрдүн талапка жооп берүүсү көрсөткүчү боюнча Ош мамлекеттик университети да катарга кирген. Мындай көрсөткүчкө президенттин алдындагы башкаруу академиясы, Ички иштер министрлигинин академиясы, Кыргыз мамлекеттик университети, Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясы кирген. Ошол эле жылы Ош мамлекеттик университетиндеги бир ставкада иштеген профессорлордун орточо маянасы 37,000 сомду түзөт, ал эми окутуучулардын айлыгы 17,000 сомдун тегерегинде экендиги белгилүү болгон. Экинчи орунду Улуттук университет, үчүнчү орунду Кыргыз Орус Славян университети ээлеген. Жакында эле университет Россиянын 12 окуу жайы менен кызматташа турган болгон. Ломоносов атындагы Москва мамлекеттик университеттин филиалындагы Ош мамлекеттик университетинин базасында Ош шаарында ачуу пландалууда. Жеке жашоосу. Канубек Исаков мектепте бир класста окуган Нурила Абдрахмановага баш кошкон. Жубайынын кесиби дагы мугалим. Алар 3 кыз жана 1 уулду тарбиялашкан. Кызы Айыда Исакова юридикалык илимдеринин кандидаты, Бишкектеги юридикалык академияда окутуучу. Министр Канубек Исаковдун министрликке келүүсү менен бирге Кыргыз Республикасында билим берүү тармагы өнүксүн деген каалоо тилек менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки берүүлөрүбүздө ким жөнүндө маалымат алгыңыз келет? Өз ой пикириңизди комментарийге калтырыңыз. Рахмат Айна Камшыбековна, чындыгында эле билим берүү системасы Кыргызстанда эң чоң масштабтуу проблемалуу тармак экендигин мен эми ичинен жакшы билем. Айрым учурларда ушунун чечүүнүн жолдорун өзүбүздүн тажрыйба аркылуу да көрсөтүп келе жатабыз, бирок бул ишке мен аң сезимдүү баратам, жоопкерчиликти сезүү менен ушул маселелерге мүмкүн болушунча ушул билим берүү системасын мына эгемендүүлүктүн 28 жылдыгынан кийин бир позитив берели деген ой. Позитив берели, мугалимдерге ишеним жараталы, эң башкысы билим берүү системасында иштеп аткан мугалимдерибиз, өзгөчө мектеп балдар бакчаларындагы тарбиялачылардан баштап баардыгына бир жаңы дух берели деген ниет бар. Приоритетти албетте биринчи мектепке чейинки билим берүү жана мектепке андан кийин кесиптик билим берүүгө анан жогорку билим берүүгө карап ар бирин ачык айкын багыттарды белгилеп бүгүнкү дүйнөдөгү жүрүп аткан билим берүү интеграциясына ылайык милдеттерди чечебиз деген ниетибиз бар. Мына Кыргыз Республикасынын билим берүү мыйзамы боюнча Кыргыз Республикасынын өнүгүү концепцияларын жетекчилик алабыз. Анан эң башкысы биз менен тагдырлаш, биз менен канатташ турган өлкөлөр билим берүү системасында кандай жакшы иштерди жасап аткан болсо, аларды дагы биз өзүбүздүн тажрыйбага алып келип кыргыз менталитетине, кыргыз топурагына өндүргөнгө аракет кылабыз деп ойлоп, эң башкысы ушул сапаттуу билимге басым жасайбыз. Өзгөчө мен мектепте ушул тарбия процессине көбүрөөк көңүл жасайлы деп деген ниетим бар. Анан азыр мына коомдо бир топ резонанстуу маселелерге биз комплекстүү мамиле жасап, баардык баягы мыйзамдык базаларды түзүп алып туруп, ушул маселеден биз акылэстүү чыгышыбыз керек. Өзгөчө окуу китептери боюнча окуу китептеринин сапаты, мазмуну, окуу китептеринин балдарга жугумдуулугу жагынан, андан кийин электрондук китептерди биз тез аранын ичинде жасап балдарга доступность, жеткиликтүү билим берүүгө аракет кылышыбыз керек. Андан кийин мугалимдердин билимин өркүндөтүү бүгүн өтө керек. Колдо болгон мугалимдердин деңгээли ушул, бирок биз аларды билим аркылуу алардын билимин тереңдетип бүгүнкү инновациялык көрүнүштөрдүн баардыгына бир мугалимдерди багыттап мугалимдердин деңгээлин көтөрбөй туруп биз бүгүн билим берүү системасын көтөрө албайбыз да. Ушуга басым жасайлы деген ниеттерим бар. Ал эми университеттер боюнча өзүмдүн жеке мындай көз караштарым бар конкреттүү. Азыр менимче маанилүүсү ушул мектеп менен балдар бакчалары анан кесиптик лицейлер болуп атса керек деп мен ойлоп атам. Ал эми университеттерибизге дагы биз жалпы дүйнөлүк рейтингтерге катышууга азыртан багыттап кыргыз билим берүүсү дагы бул бир топ өзүнүн
тарихи тажрибасы бар экендигин жана бүгүн дарамети бар экендигин биз көрсөтүшүбүз керек. Коомдогу билим берүү системасындагы айыптоолорду биз акырындап реабилитация кылышыбыз керек деп ойлойм.